Сени чакырдым. Короче, мынабу базарды көрүп атасыңбы? Көрүп атам. Сен эмне болуп иштейт элең? Рекламаларды таркатам да. А, реклама боюнчабы? Рекламаларды таркатып, жарыя. Султан, мындай реклама кылганда мындай жакшыныраак реклама кылгачы рекламаны. Жакшы эле болуп атат, буюрса. Жакшы эле болуп атат дейсиң, ана жазууну карачы, ана. Эмне деп жазып койгон? Сонун болуп турат. Дарбаза кылабыз деп жазып койсун, эй. Анан эмне? Жакшыныраак реклама кыл, мындай ата бабаң ишти кылган ишти кыл, эшик кыл, бешик кыл. Эмне кыласың темирге жабышып? Эми. Дагы ананы кара, анан эмне дейт? Заман пластик эшиктери дайыма сиздер үчүн ачык дейт. Жабылбаган эшикти кимге кереги бар? Болду, болду. Жакшыныраак кылга. Мынаны кара эми, эй. Пепси ич, мегабайт ут дейт. Просто баягы Билайндан кыйналып аткандарга ошону чыгарышты да. Ошол пепсинин пулуна мегабайт албайсыңбы, тупой? Давай, ишин кыла бер. Сизге мына бул жерге бир кароолчу алып алсак болбойт. Мен кароолчу да болуп жаман жадап кеттим. Кароолчу болду. Жаңы балдар келип атабы? Келип атат, келип атат. Чакыр мага. Чалабыз, мэ. Так, жаңы балдар келип атат, мына ишке чакырып атат мына. Ана. Алло. Алло, салам алейкум. Алейкум салам. Кандай, Сака? Жакшы да. Мен ишке киришим керек болуп атат, срочный. А, болду. Келе Сиз бер. Реклама, газетадан алдым, реклама. А, бизге как раз охранник керек болуп атты эле. Мен охрана. Болду, келе бер. Адрести окудуңбу? Газетада жазылып турат. Келе бер ошо, тез кел, азыр тез келип кал. Ана ушинтип ишке чалып атышат. Силерге дагы иш керек болсо келе бергиле. Айтпай. Орноштуруп коем. Салам алейкум. Алейкум салам, кандай? Түз көрсөттү сизди, өзү деди. Сенби чалган азыркы? Мен ишке киришим керек эди. Братан, Россиядан депорт болуп келдим мен. Бир сом пул жок, өлүп кетейин. Мен дагы депорт болуп келгем да. Депортты депорт алат, а? А? Ишке мен болбой калдым, мен вообще үйгө да батпай калдым. Болду, как раз бизге охранник керек. Каерден келдиң? Үйдөн эле. Жок, жашаган айылың кандай, кайсы шаар, область? Биздин айыл Кекиртектен да. Не? Кекиртек. Ошондой эми айыл барбы? Биздин айылдын аты Кекиртек. А, Эмне таң каласың? Бизден жогорку айыл бар, уккансызбы? Жок. Ашказан деген айыл. Андан дагы нараракта, поворотто айыл бар. Не деген? Табарсык деген. Эй, ким койгон ошол айылды? Куш келипсиздер Табарсык айылына деген. Кыжалат болбоң. Одан нары жокпу иш кылып? Андан ары уже жайлоого чыгып кетесиң. Кел, майли. Тааныш болайлы, биринчиден. Атың ким? Атым Канат. Лампочкам жанат. Тандыргандан жабат, кылган ишим балант, башка чабат. Молодец. Менин атым Нияз. Нияз, Ооба. жегениңиз пияз. Дарбыз. Эмне Неме, кылышым Канат керек? Мындай. Бизге мына базарды көрдүңбү? Кайсы базар? Мына базар да ушул. Болду базар. Мына эжелер картошка сатат, буяк алма сатат. Ушул мага карайт. Охранник керек да магачы. А, бул могу парк дагы сизге карайбы? Полный мага карайт, бардыгычы. О, отургандарчы эки экиден. Бардыгы мага карайт деп атпаймынбы? Ушул жерде тынчтыгын сакташың керек сен охранник болуп. Болду. Кимди киргизбей? Эч кимди киргизбешиң керек. Болду, даже чиркейлер кире албайт го. Болду, ошол охранник керек болуп атат бизге азыр. Анан эмне болчу? О, мына кишини көрдүңбү? Мынабы? Анча деле киши эмес го. Мындай эле киши экен, а? Ошол анча деле киши эмес, мага жакпайт да. Вообще жакпайбы? Мына базардын жарымын талашып атпайбы? Сизденби? Азыр мындай кылабыз. Короче, сен экзаменден өтүшүң керек. Барып туруп бир чабып келбейсиңби ошону мына газетаң менен? Брат, нормально. Жөнүнө жөн эле чабып, милицияга берип койсом. Милицияга өзүм жооп берем. Иш керекпи сага, иш? Иш керек да. Барбайсыңбы, экзаменден өтпөйсүңбү мында? Анан эмне, чабып туруп өтөм? Ооба, экзаменде ошондой, бар. Чабып алып туруп эмне дейм, э? Эмне дейм дейт, бир нерсе ойлоп тап да, мага керек беле, сага керек иш. Давай. О, биздин айылда бир кишиге жаман окшош экен да. О. Ошосун дей берейин да. Бар, давай. Ассалому алейкум. Кандай, сатып алды, брат, таныдыңызбы? Мен Канатмын. Ким, брат? Сатып алды ака. Кандай, жеңемдер, үйдөгүлөр? Мен брат эмес, дурак. Түшүндүңбү? Мен сатып алды эмесмин, хорошо? Анда кандай дурак ака? Эй, мен сени айтып атам. Эмне куруп атасың? Сатып алды ака. Коюңчу, жаман өзгөрүп кетипсиз. Коюңчу, мен ушундай да өзгөрөсүзбү? Кандай? Мен баягы укаңыз, айылдаш, жеңемдер тынчпы, бала чака бардыгы айыл тынчпы? Көптөн бери бар электин да. Кандай сатып алды экен? Сатып алды деп атасыз го, коюңчу. Илгерки тамашаңыз дагы эле калбаптыр де. Сизби иши кылып? Нормальный болду. Яман качок болуп кетипсиз, семирип кетипсиз да, тренировкада ашайсыз, а? Кандай анан, тынчсызбы? Мени жакшына эстесеңиз. Жакшына болчу. Мен сатып алдым Үйүңүзгө эмес. тез тез барчу элем го. Кандай үйүңө барасың? Үйүңүзгө барчу элем го. Бар, Иштериңизди кылганда жакшы адаммын, эми жаман болуп калдым. Жакшына болду эми. Э? Бар, ишиң бол. Сатып алды эмессиң, ошо урбай эле сурабайсың, бар. Сатып алдым эмессиз. Бар, сатып алды эмессиң. Жаман окшош экенсиз да. Менин атым сатып алды эмес, менин атым Кыжалат, бар. Беш жолу чаптым. Молодец. Сени бир жолу чап десем, беш жолу Беш чаптың жолу го. чаптым. Ишке аласызбы эми? Ишке алам, молодец. Канат, сен мага чё-то жагып калдың да. Мен менин аялым бар, кызыкпаң мен. Жакшы бала экенсиң дейм. Сондай десең. Эми мындай, Канат, жумуш үчүн чекпейсиңби? Эмнени? Нашабы? Любой. Чекпейм, кудай сактасын. Өлүп кетейин. Жакшы. Жумуш үчүн ичпейсиңби? Эмне ичпейм? Супу ичейин жок дегенде. Спиртной. Ич деке. Эч нерсе. Вообще ичпейм, өлүп кетейин. А, жакшы. Аракты көргөндө минге коюп өтөм. Кыздар менен сүйлөшпөйсүңбү жумуш үчүн? Ух, жериңиз сал ачпады да. Жок. Айтсаң? Болуптур, сүйлөшпөйм. Сүйлөшпөйсүң. Чоң аялдар менен сүйлөшөм. Жок, эч ким менен сүйлөшпөшүң керек. Жумуш үчүн жаның бергенге даярсыңбы? Жанымы өлгөнгө. Жаның өлгөнгө даярсыңбы? Ушу иш үчүн. Ушу иш үчүн, мына иш үчүн. Өлүп ам кетсин, даярмын. Эмнеге? Болбой калды. Ичпегениңен кийин, чекпегениңен кийин кыздар менен сүйлөшпөй эмне кереги бар? Жашашын туурабы? Молодец. Эми, Канат, мындай. Эми барып туруп башына чабып келбейсиңби? Айлыгыңды двойной кылып берем. Милицияга түшүп калсамчы? Милицияга мына мен жооп берем мен. Сатып алдысың дей берейин. Бар. Эми башына чаптым бирок. Коюңчу, сатып алды аке. Өзүңүз элесиз го. Ушинте берет экенсиз да. Мен тааныбай атасыз да, калп эле, ушинтип эле яман өзгөрүпсүңөр. Койсоңуз, сатып алды аке. Ким экен? Сатып алды аке. Өзүңүз сиз просто мен тааныбай калыш үчүн акча пакча сурайт деп эле айтпай таштасыз. Мен иниңиз, мени карасаң, мен мына мен. Укаңыз болом го, койсоңуз. Яман өзгөрүпсүз. Башың чайындабы сен? Экөөбүз тамашалашып эле бири бирибизди мындай чапкылап жүрчү элек го. Жакшы болду эми. Бар, башың ооруп. Эмне өзүнчө уруп атып келе эле. Азыр мен урам азыр. Бар, жакшы бол. Иди отсюда, хорошо? Хорошо? Хорошо. Будьте прокляты. Чё? Ни за что. Орусча билесең, сүйлө, хорошо? Енем знаешь? Прогноз погода. Черт возьми. Школа, дети, заправка, бензин. Пусть говорят, богатый тоже плачет. Зачем разборка? Кандай болду? Айт. Сатып алдыга окшошуп кетип атат ама. Айттым, сен Россиядан эмнеге депорт болду экен деп. Не, мени ишке аласызбы эми? Орусчаны жакшы сүйлөп турбайсыңбы көрсө? Жакшы билем да, мен орус мектебин күндө өтөм ошол жерден. Ой. Бизде орус тилинен берген эжеке яман сонун эле да. Эмнеге? Здравствуйте келе деп келет эле да, кыргызча сабагын өтүп туруп, до свидания деп кетип калат эле. Ошодон бери орусча билем да мен. Ой, Канат, эми мындай. Азырчы мындай, эми чындап дагы бир акыркы экзамен калды да. Эмне кылайын? Ошону аткарсаң, азыр ушул жерде сразу ишке киресиң. Дракон төбөйм, чуркап барып эле. Жок, азыр барып туруп мындайынан бетине чаппайсыңбы? Ух, бетине? Бетине. Ону столдун тагине кирип туруп, эки бутунун ортосун мындайынан бетине чабайм. Яман чарс дейт, өзү дагы. Бети дагы гектар экен дегине. Ооба, болжолдоп урсаң эле бетине тиет мунунчу. Бар эми. Ошондой кылайынбы? Сразу ишке калам анан. Давай. Точно, э? Точно. Астагфирулла. Эрге. Эрге. Келди, бери кел. Сатып алды сиз баягы коюмчу. Ким экен? Сатып алды экенсиз го. Бери келсең. Ким? Сатып алды экенсиз. Ооба, мен сатып алдым. Кайнең отурат, энең тынч, кошуна колоңуң жүрөт, дагы эмне кылышың керек, а? Эле сурап койдум да. Ошону урбай эле сурабайсың. Сатып алды сиз да, туурабы? Айтып атпайбы, мен сатып алдым. Эмне болду? Биздин айылдагы сатып алды. Ооба, сенин айылда сатып алды. Сатып алды Бир тууган сиз. Кошунаң болом. Сатып алды сиз. Ооба. Ушуну гаңгыратпай, бая эле айтып койбойсузбу. Эй, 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 охранник! Канат Шанаев, Диас Сари, Эмиль Алимов. Ой тобу, Кудулдар тобу.